ВОС 2ден 4 сотук участок сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, документтери баары жакшы, ограниченияден чечилген, сразу госреестрден оформление болот. Срочно сатып атам дейт, 1-2 күндүн ичинде сатыш керек, акчага муктажмын дейт, акча керек болуп атат дейт. Баасы 31 000 доллар, бирок дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиент келип мынчага бер десе, мен ошол акчага деле берем дейт да, если реальный баа берип атса дейт. Көрүп турасыздар, участок прям төрт бурчтук болгон. Участоктун размери көчө жак бети 16, арка жак бети 25, тегиз жерде жайгашкан. Свет болсо келген, суу болсо скважина, туугандар. 25 метр ылдый каза турган болсоңуздар, бул жерде артезиан чыгат, таптаза суу. Үйлөрдүн баары ушундай скважина менен суу ичишет, таптаза суудан. Свет болсо келген. Экинчи 16лыктын эле үстүндө жайгашкан, төрт тамдан кийин эле ушул участок. 16лык, биринчи 16лык, экинчи 16лык дегендер, булар чоң трасса болот. Буюрса, ушу трассадан эле 100 метрден кийин эле үйүңөр жайгашкан болот. Участок тептегиз жерде турат, кызыл китеп, бүт документтер бар, сразу госреестрден сиздерге өткөрүп берилет. Мынакей, көрүп турасыздар, жакын арада мектеп, садиктер да салынат бул жака. Бул жерден Кара Балтадан Бишкек жолуна примерно 1 километрдин эле нарак берагында чыгат. Шаардын булуң бурчтарына маршрутка, автобустор жүрөт. Бүттүк документтери жакшы. Кызыл китебинде үй куруу багыты, кора жай эмес, үй куруу багыты, строительство деп жазылган. Сразу үй саласыздар дагы, жашоону баштай бересиздер. Азыркы учурда ВОС 2 аябай жакшы өнүгүп аткан райондордун бири, тегиз, аябай сонун жерде турат. Көрүп турасыздар, жыл сайын ушул жактан баалары уламдан улам көтөрүлүп атат. Баасы 31 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. Срочно сатып атам дейт, акчага муктажмын дейт. Мынакей, көчөлөр болсо кенен, ылдыйраак көчөдө эле уже главный трасса бар, туугандар. Баасы болсо 31 000 доллар, дагы сүйлөшүүлөр болот. Байланыш телефон болсо 0509 00 55 95, 0509 00 55 95. Дагы бир номер Мегаком: 0554 54 24 54, 0554 54 24 54. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, байке менен жакшынакай тил табышып туруп, ушул участокты дагы баасын түшүрүп туруп сатып алыңыздар. ВОС 2ден 4 сотук участок сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, документтери баары жакшы, ограниченияден чечилген, сразу госреестрден оформление болот. Срочно сатып атам дейт, 1-2 күндүн ичинде сатыш керек, акчага муктажмын дейт, акча керек болуп атат дейт. Баасы 31 000 доллар, бирок дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиент келип мынчага бер десе, мен ошол акчага деле берем дейт да, если реальный баа берип атса дейт. Көрүп турасыздар, участок прям төрт бурчтук болгон. Участоктун размери көчө жак бети 16, арка жак бети 25, тегиз жерде жайгашкан. Свет болсо келген, суу болсо скважина, туугандар. 25 метр ылдый каза турган болсоңуздар, бул жерден артезиан чыгат, таптаза суу. Үйлөрдүн баары ушундай скважина менен суу ичишет, таптаза суудан. Свет болсо келген. Экинчи 16лыктын эле үстүндө жайгашкан, төрт тамдан кийин эле ушул участок.